Ассалому алейкум, урматтуу. Баткенде сонун бир маареке болуп жатат. Кыргызстан боюнча 1985 жылы туулган баардык жигиттер жети облустан Баткенге чогулушту да. Бүгүн ошо 85 жылы туулган жигиттердин ынтымак, достук, биримдик шеринеси. Буга чейин жети дубанда өтүп кел, алты дубанда өткөн. Жетинчи дубан мына акыркысы ушул Баткенде өтүп жатат. Баткен 85тери баардык иш чараны уюштурган. Бул жака болсо мына сахнаны даярдаган, наракта 10 боз үй тигилип, ушу алты дубандан келген баардык 85тер ушу эки экиден боз үйлөргө жайгаштырылган. Кызматта ушу Баткен, Лейлек, Кадамжай облусунун райондорунун жигиттери. Баткен облусунун 85тери кызматта да. Мен да кызматка келдим. Ушул иш чараны бир сиздерге көрсөтүп берели. Эң негизгиси ушу 85-жылдын. Турдун бийик жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери. Чок кармаган кол менен баатыр бол деп чоң аталар өстүргөн сени мени дейт. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли, урматтуу Кыргызстандын жети дубанынан келип отурган 1985 жылы туулган, ал эмесе Кыргызстандын жети дубанынан келип отурган 1985 жылы туулган эр азаматтардын ынтымак жана биримдик жолугушуусунун алгачкы парадын баштайлы. Парадты алгачкылардан болуп Кыргызстандын бир бети болгон Ысык Көл облусу баштап келүүдө. Кол чабып. Алтын ажарлуу кыздай созулуп, акулар көлгө конушар, жээкке баскан санам жай өмүргө. 85тер, ура! Мен келип көргүн. Жигиттер келиптир, машалла. Мына парадтан өтүп атат. 2, 5, 9, 13. 185 жылкы эр азаматтарды күтүп алабыз. Жашасын Нарын облусу! Ичинде мага жандан менин башымды бир канча тийгип алсам да. Жашасын! Ойлоп баратсам, сууктантип көздү караткан кеткисиң кел. Жашасын 85тер! Ура! Нурун сепкен жер алекей жашын төккөн жер. Талас облустардын шаары Жалал Абад облусунун 85тери келүүдө. Жалал Абад облусуну кол чабып. Жаштардын шаары Жалал Абад күн өткөн сайын жашарат, түгөнгөнүндай берүүчү. Ордолуу Ош облусунун 85тери келүүдө. Кол чабуулар болсун! Көз атат көктөр жериме, көз мончок тагып койгон көркүң аттырып, ак марал болуп баксамбы, сактасын суу көздөрүң сагынам Оштун жеринден, Сулайман пирим колдонсун, жол жүрүп батыр элимди. Ордолуу Ош облусунан келе жаткан 85терди кол чабуулар менен тосуп алалы. Жашасын Ош облусу! Жашасын 85тер! Ура! Жүрүп батыр элимди. Оштун жигиттери аябай көп келиптир, караңыздар, отургандар. Ош облусунун жигиттери, Баткен жергесине кош келиңиздер! Жашасын Ош облусу! Жашасын 85тер! Ура! Дедим. Өрүк зарлуу Айгүлү бар табылгыс. Өзүм сүйгөн кичи мекеним Баткеним. Кезекте Баткен облусунун 1985 жылы туулган эр азаматтары баштап келүүдө. Кол Аталар Баткен үчүн батамын алыс жүр. Баткен облусу! Жашасын 85тер! Үчүн батамын алыс жүргөн туугандарым сагынып замандаштар айгүн аман деп айгүн. Баткендин баатырлары! Жашасын Баткен облусу! Жашасын 85тер! Аталар Баткен үчүн батамын алыс жүргөн туугандарым сагынып заман. Күчтүү чере толкундай бол кыргыздын жигиттери, 99 өнөрдүн ээси бол деп тоолук энем төрөгөн сени мени демекчи. Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, ардактуу Кыргызстандын жети дубанынан чогулган 1985 жылы туулган эр азаматтары, жалпыңыздар өрүкзарлуу, айгүл гүлдүү, берекелүү, байманалуу Баткен облусуна кош келипсиздер. Анда эмесе Кыргызстандын жети дубанына чогулган 1985 жылы туулган эр азаматтардын достук ынтымак шеринесин салтанаттуу түрдө ачык деп жарыялайбыз. 85тер, ура! Албетте, Кудайдын куттуу күндөрүнүн биринде сиздер менен бизди мына ушундай өрүк зарлуу ушундай жүз көрүштүрүп, жолуктуруп турганы, биринчиден, Алла Таалага чексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун дейли. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун деп, бүгүнкү жакшылыгыбызды, бүгүнкү салтанатыбызды, бүгүнкү достук ынтымак жолугушуубуздарды бисмилла менен баштайлы. Келиңиздер анда, бүгүнкү иш чараны ачуунун алдында алгач араңыздарда досуңуздар, классташыңыздар өтүп кеткендердин рухтарына багыштап куран окуйлу. Анткени куран окулган жерде периштелер байырлайт дейт. Анда мен сахнага куран окуу үчүн Нуридинов Алимбек карыны чакырып коюуга уруксат этиңиздер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود؟ فرعون وثمود. بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم نورنا بنور القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن واحفظنا من النيران يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وإلى الصراط نورا يا رب العالمين. اللهم эң биринчи негизги мактоолор бир гана өзүңө гана болсун, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга болсун. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين. Аллахым, ушул окулган Курандан касыл болгон сообуну жамийки өткөн момун мусулмандар катары ушул жерде, ушул арабызда өтүп кеткен достордун рухларына, жамийки өткөн пайгамбарларга, сахабаларга, аулияларга, чарыяларга, жалпы момун мусулмандарга жана ошондой эле ушул айдан ушул элибизден, жерибизден үмүт кылган үмүткерлерге сообуну фи сабилилlah хадия кылдык. Алардын жаткан жерлерин жаннат, акыреттин абад, кабырын нурлуу, кенен, жумшак, жылтуу кылып, өз рахматыңан, я раббил аламин. Аллахым, калгандарга чын ден соолук, узак өмүр, кызык зоор бергин, я раббил аламин. Аллахым, ар бирибизди чыныгы өзүнүн сүйгөн кулун кылгын, я раббил аламин. Баардыгыбызды мурас пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мураскору кылгын, я раббил аламин. Баардыгыбызды ибадатка бекем кылып, беш убакыт намазды дайым такай үзбөй бекем окушубузга баардыгы насип кылгын, я раббил аламин. Аллахым, баардыгыбыздын урпактарыбызга, зуриятарыбызга, балдарыбызга туура багыт, туура жол көргөзүп, пайдалуу илим, билимден илим, илимден илим бергин, я раббил аламин. Аллахым, бүткүл момун мусулмандар ортосунда сый урмат, мехр акыбет, мухаббат, ынтымак ата эткин. Кылган иштерибизде ыхластуулук берип, жакшылыктын ачкычы, жамандыктын жапкычы кылгын, я раббил аламин. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. Жалпы мына ушул уюштуруучулардын сап башында турган Баткен облусунун 1985 жылы туулган эр азаматтардын төрагасы Саламов Салимбай Жанибековичти сахнага чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Кол чаап коелу. Бисмиллахиррахманиррахим. Биринчиден, 18 миң ааламды жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана ошондой эле сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу Жети Дубандын эр азаматтары, достор, классташтар, табакташтар, баарыңыздар мына бүгүнкү биздин өрүк зарлуу Баткен жергесине кош келипсиздер. Аллах насип кылып, мына Кыргызстандын болгон областын баарыбыз кыдырып чыктык. Буюрса, бүгүн мына Баткен жергесинде келип отурасыздар. Аллах Таала элибизге, жерибизге, динибизге өнүгүүнү, өсүүнү насип кылсын жана ошондой эле биримдигибизди дагы да бекемдеп берсин. Жана ошондой эле 85 эр азаматтарына элибизге, жерибизге, динибизге чын жүрөктөн кызмат кылганды насип кылсын. Урматтуу достор, бүгүн мына Баткен, өрүк зарлуу Баткен жергесинин 85тери сиздер үчүн тикеден тик туруп кызмат кылат. Баарыңыздар дагы бир жолу кош келипсиздер. Бүгүн биздин сыйлуу коногубуз болуп кетиңиздер. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Токсонбаев Бактыбек Токсонбаевичти жана ошондой эле араңыздарда өзүңүздөрдүн досуңуздар, Баткен облусу, Лейлек району, Разак шаарынын мэри. Ардактуу Жоробаев Адилбек Сүйүнбаевичти да сахнага чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү Жети дубандан келген 1985-жылкы туулган коноктор, Баткен облусуна кош келдиңиздер. Ынтымакты жана достукту бекемдеген ушундай иш чаралар дайым, ар дайым көп болсун. Эми уруксат берсеңиздер, мен дагы 1985-жылкы туулган досторуңуздан болом. Дос катары биздин Баткен облусунда досторубуз жакшы жакшы мамлекеттик кызматкерлерди кызматтарда, ар тараптуу, атайын баардык кызматтарда иштеп келет. Мамлекетибиздин өнүгүүсү үчүн мүмкүн болушунча күчүбүздү жумшайбыз. Буга буюрса, ден соолугубуз да, Аллах насип этсе, күчүбүз дагы, жашыбыз да азыр 40-ка чыгып калдык, кыркындай 40-ка. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Кайсы жерде болбоюк, достугубуз бекем болсун, мамлекетибизге кызмат кылган эр азаматтардан бололу. Рахмат, кош келиңиз. Рахмат. Кийинки сөз кезеги, албетте, өзүңүздөрдүн досуңуздар, өзү жаштардын шаары Жалал Абад облусунан атайын Баткен жергесине келип, Баткен жергесинин өнүгүүсүнө, анын ичинен Разак шаарынын өнүгүүсүнө өзүнүн салымын кошуп келаткан урматтуу Разак шаарынын мэри Жоробаев Адилбек Сүйүнбаевичке бир кол чаап коелу. Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызстаныбыздын жети дубанынан келген 85-жылкылар, урматтуу достор, урматтуу тең туштар, баарыңыздарды өрү Баткен жергесине кош келипсиздер. Мына бүгүн салтка айланган, жыл сайын өтүүчү биздин 85-жылкылардын шеринеси өтүп жатат. Мен ойлойм, мындай иш чаралар тез тез өтүш керек, себеби мындай иш чаралардын максаты бул биримдүүлүккө, достукка, ынтымакка чакыруу. Ошол биздин достугубуздун жардамы менен, биздин ынтымагыбыздын жардамы менен биз кыргыз мамлекетибиздин, биздин өлкөбүздүн өнүгүүсүнө чоң салымыбызды кошобуз деп ойлойм. Себеби ынтымак бар жерде ырыскы бар, ынтымак бар жерде достук бар, өнүгүү бар, өсүш бар дегендей. Ошол дагы бир ирет баарыңыздар куш келипсиздер. Ушул спорт чараларыбызды деле жакшы, эсен аман өткөрүп алайлы. Жана орустарда айткандай, пускай победит сильнейший, и самое главное участие, а не победа дегендей. Чоң рахмат. Баткен облусунда, өлкө аймагында 1985 жылы туулган эр азаматтардын ортосунда биримдик жана достукту чыңдоо максатында өткөрүлгөн ынтымак турнирин уюштурууда алгылыктуу салым кошкондугу үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Токсонбаев Актыбек Токсонбаевич, терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Разак шаарынын мэри Жоробаев Адилбек Сүйүнбаевичке ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат, дагы бир жолу сиздерге терең ыраазычылык. Чүй облусу, Нарын облусу, Талас облусу, Жалал Абад облусу, Ош облусу, келиңиздер, ар бир облустун төрагалары сахнага келип бериңиздер. Мырза, Талас облусунун төрагасы Ошобаков Бекболсун Жанибекович, Жалал Абад облусунун төрагасы Нуржанов Эрмек Өскөнбаевич, келе бериңиздер сахнага. Ысык Көл облусунун төрагасы Жаныбаев Канатбек Али Ахметжанович, Ош облусунун төрагасы Омарбеков Замирбек Толкунбекович жана Нарын облусунун төрагасы Делтаев Рахатбек Замирбекович, келип бериңиздер. Ош облусунан келген жигиттердин башын бириктирип, Өрүк зарлуу Баткен жергесине алып келип отурат. Дагы бир жолу, урматтуу жигиттер, агалар, Баткен жергесине кош келипсиздер. Анда алгачкы сөздү Чүй облусунун төрагасы Өмүралиев Данияр мырзадан баштайлы. Ассаламу алейкум, 1985 ынтымак, достук, биримдик шеринесинин катышуучулары, достор, кандайсыңар? Эң биринчиден, Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көрүшүп, ушул Баткен областында, Баткен жеринде достор менен жүз көрүшүп, амандашканга шүгүр айталык, достор. Ассалому алейкум, урматтуу классташтар, достор, амансыңарбы? Ошо баарыбызды, башыбызды бириктирип атканга Аллахка чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбызга салам, салават болсун. Баткен жамаат, Салимбай, Баткен классташтарга Алла ыраазы болсун, ушундай. Чоң деңгээлде өзүнүн убактысы менен шерине тосуп аткандарга Алла ыраазы болсун, жигиттер. Ушу эмне деп айтабыз, жигиттер, баарыңар алтындай убакытты бөлгөнүңөргө, Кыргызстан деп ойлоо жүрөк соккон жигиттерине акыркысы болсо дагы мына келип бергениңерге Алла ыраазы болсун. Анан кыскача айтып кетсек, мына Баткендин жигиттеринечи, мына кечээ жол жүрүп келатабыз, мына ортодо сөз болуп атат. Баткен жамаатына да Алла ыраазы болсун деп, ушундай алысына да карабай, мына Ысык Көл, Талас, Нарынга да барып берген, Алла ыраазы болсун, жигиттер. Жолу да мына кыска мезет экен да, негизичи. Чын мындай айтканда там бериш керек экен да. Алла ыраазы болсун, жигиттер, Баткен. Төрагасы Эрмек Өскөнбаевич, келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу жети дубандан келген 1985-жылы туулган досторубуз. Чындыгында ынтымак, достук, биримдикке ар бир 85тин жүрөгүндө. Мен ошол өткөрүлүп аткан жерге, Баткенге барайын деген толук ниеттер менен, бирок келе албай калган 1985-жылкы достордун жана өзүмдүн атыман дагы бир жолу ассалому алейкум, достор. Мынакей, менден алдын өтө жакшы сөздөр сүйлөнүп кетти. Ошол достордун сөзүнө кошулам. Кошулуу менен бирге эмне демекчимин? Ушул дасторконун жайып, кучагын жайып, бизди ушинтип өрүк зарлуу Баткен областында ушинтип жакшы бир ынтымак, достук, биримдикти күчөтүү максатында тосуп алган баткендик достордон Алла ыраазы болсун. Сиздерге чоң рахмат, достор. Ысык Көл облусунун төрагасы, урматтуу Канатбек Али Ахмедович, келиңиз. Ассаламу алейкум. Биздин бир тууган 85тер, ынтымагыбыз бекем бололу, эки дүйнөдө бактылуу бололу. Баткен областынын жигиттерине Алла ыраазы болсун. Эки дүйнөдө бактылуу бололу, ынтымагыбыз түбөлүктүү болсун. Жалпы үммөттүн башын бириктиргенге аракет кылалы. Бар бололу, бай бололу. Рахмат, чоң рахмат. Кийинки сөз Нарын облусунун төрагасы, урматтуу Рахатбек. Алла Таалама чексиз шүгүр, баардыгыбыз бүгүн чогулуп, кереметтүү Баткен жерде ушундай сый, спорт жана достук, биримдик, ынтымакты өткөрүп атканыбызга. Достугубуз бар, бирок биримдигибиз жок болсо, болбой калмак да. Биримдигибиз бар, бирок ынтымагыбыз жок болсо, болбой калмак. Ошон үчүн Алла Таалам баарыбызга достукту, ынтымакты, биримдикти дайыма бере берсин. Баарыбыз ошого умтула берели. Кыргызда сөз бар: сый сыйдын арты бал депчи. Ошон үчүн, достор, дайыма сыйлашып, ошо балдын үстүндө жүргөн акыреттик достордон болуп жүрө берели. Баткен жамаатына чын жүрөктөн ыраазычылык, чоң рахмат. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Кезек Ордолу Ош облусунан келген Замирбек Токмоевич, келиңиз. Ассалому алейкум, достор. Биринчиден, Аллага мактоолор болсун, салам салаваттар болсун. 1985-жылкы достор, мына жети дубан топтолуп отурабыз. Баткендик 1985-жылкы досторго Алла ыраазы болсун. 2 күндөн бери кызмат кылып, жакшы тосуп алдыңар. Ушу спорттун 11 түрү өтөт. Ушуга тынч аман, бөйдө кырсыксыз жакшы ийгиликтер жаратайлы. Баарыңарга Алла ыраазы болсун. Тынч аман жакшы ойноп кеткенге Аллах күч кубат берсин. Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Дагы бир жолу сыйлап коюуга уруксат этиңиздер. Ыраазычылык кат Баткен облусунда, өлкө аймагындагы 1985-жылы туулган эр азаматтардын ортосунда биримдик жана достукту чыңдоо максатында өткөрүлгөн ынтымак турнирин уюштурууда алгылыктуу салым кошкондугу үчүн Чүй облусунун төрагасы, урматтуу Омуралиев Данияр Дүйшөновичке ыраазычылык билдиребиз. Кол чабып келиңиздер. Баткен эли ушундай меймандос келет. Дагы бир жолу кош келипсиздер, майрамыңыздар куттуу болсун, достугуңуздар, ынтымагыңыздар ар дайым бекем болсун. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Талас облусунун төрагасы Бекболсунов Жаныбекович сыйланат, келиңиз. Ушундай эле. Ыраазычылык кат менен Жалал Абад облусунун төрагасы Эрмек Өскөнбаевич, келиңиз. Ушундай эле ыраазычылык кат менен, албетте, Кыргызстандын кереметтүү Ысык Көл облусунан келген Ысык Көл облусунун төрагасы Канатбек Али Ахмедович сыйланат. Албетте, ушундай эле ыраазычылык кат менен Нарын облусунун төрагасы Рахатбек Замирбекович сыйланат. Ушундай эле ыраазычылык кат менен, албетте, Ордолуу Ош облусунун төрагасы Замирбек Толкунович сыйланат. Жашасын төрагалар, жашасын 85тери, жашасын достук жана ынтымагыбыздар! Ура! Чогуу сүрөткө чыгыңыздар эми, төрагалар, чогуу сүрөт. Сый урмат болсун. Берекелүү, өрүк байбалалуу, айгүл гүлдүү Баткен жергесине дагы бир жолу кош келипсиздер. Чындыгында, Баткен шаарыбыз бүгүн өзгөчө, башкача болуп турган чагы. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун жалпы төрагаларга. Чоң рахмат. Эми, урматтуу коноктор, кадырлуу меймандар, Лейлек району, Кадамжай району, Баткен районунан келген жигиттер, сахнага келип бериңиздер. Лейлек районунан Азимов Муратбек агабыз баштаган уюштуруучулардан, өкүлдөрдөн төртөөңүздөр келип бериңиздер. Береке. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Лейлек районунун өкүлү Азимов Муратбек агабыз сыйланат. Кол чаап туруп келиңиздер. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Лейлек районунун өкүлү Мамутов Талант мырза сыйланат. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Бердияров Билимбек мырза сыйланат. Лейлек районунун өкүлү, келип коюңуз. Дөөдө кырсыктан алыс болуп, жакшы жыйынтыкталсын дейли. Эми кетпей туруңуздар, келиңиздер. Анда эмесе сиздерди куттуктап атайын маданият кызматкерлери тарабынан даярдалган концерттик программабызга кезек берели. Легендарлуу Максат Баткен тобу келип отурат. Алайбек Абубакиров агайыбызды чакырайын. Келиңиздер анда эмесе. 85тер барсыздарбы? Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. А, баракалла, баракалла. Анда эмесе Максат Баткен тобунун ырларын ырдап берейин. Ушул нерсе силерге белек болсун. Балким эсиңерде калып, ошол силер үчүн ностальгия болуп калат. Кеттик анда эмесе ортолукка чыгып. Урматтуу Ноокат 24 жана кутталуучулары, биз убактынча сиздер менен коштошобуз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ошол менен бирге бизге демөөрчү болгон Ноокат шаарындагы Компания банкка терең ыраазычылык билдиребиз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Баарыңыздарга Баткен шаарынан жалындуу салам айтмакчыбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Группа Б.